Биздин Паньков районундагы Алыкулдун кыздары, шайыр апалар, этно фольклор тобу жакшы ниет менен ушу кыргыздын залкар акыны ысымын сыймыктануу менен алып жүргөн мына шайыр апаларыбыз залкар акын Алыкул Осмоновдун «Аларча көрүстөн» деп бейтине барып бата кылып, анан калыбына келтирилген үй музейине барып, ушул жерге барып, кичине ошол жака да барып, биздин чыгармачыл апаларыбыздын чыгарган китептерин ошо көргөзмөгө коюп келели деген ниет менен жолго чыкканыбыз. Жолдон болсо кантип коюп өтөбүз кыргыздын эл баатыры, биздин кыргыз жерин коргогон Жайыл атабызга сыйынып, ушул жерге зыярат кылып отурганыбыз. Рахмат. Бүгүн 26-март 2025-жыл, таңкы саат 7. Мына Панфилов районунан Жайыл баатырга таазим этип, куран окутуп келишти. Кураныңыздар кабыл болсун, зыяратыңыздар да кабыл болсун. Бишкекке Алыкулга таазим этип келели деп баратабыз.